Болбосо эртең кеч болуп калат. Кыяматта бир эле нерсени каалайсыз. Чоң акча, байлык эмес, бийик даражалуу мансап дагы эмес, чоң үй, хан сарайлар дагы эмес. Болгону Аллах Таала бир эле минутка мени аркы дүйнөгө кайтарса, намаз окуп калат элем. Бир эле минутка кайтарса, садака берип калат элем. Бир эле минут кайтарса, тобо кылып калат элем деп ыйлайсыз. Бирок ал эч мүмкүн эмес, болбойт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, азыркы жашообуздан пайдаланып калалы, Аллах Таалага ибадат кылып калалы, Аллах Таалага тоболорду кылып калалы, садакаларды берип калалы, Аллахтын дини менен жашап калалы. Болбосо эртең кеч болуп калат, анда эч кандай артка кайтыш жок болуп калат.